Бишкекте курулуп жаткан жаңы борбордук мечитке дин аалымы имам Сараксидин аты берилерин муфтиятты маалымат кызматы билдирди. Туркиянын Кыргызстандагы элчисинин дин иштери боюнча кеңешчиси Шемсуддин Үнал, муфтий Максатбек Ажы Токтомушев, анын орун басары Жоробай Ажы Шергазиев жана муфтият кызматкерлери менен жолугуп, Орто Азиядагы ири мечиттин курулуш иши жана мечиттин иштөө тартибини боюнча эки тараптуу келишимди долбоорду талкуулашты. Мечит Орто Азиядагы ири мечит болгондуктан ага республикалык борбордук мечит макамы берилип, бул боюнча тиешелүү документтер иштелип чыкты. Ал эми Азирети муфтий Максатбек Ажы Токтомушев мечитке улуу дин аалымы имам Сараксидин ысымын ыйгаруу боюнча сунушун берип, тараптар бул боюнча бир пикирге келишти деп айтылат маалыматта. Борбордук Азиядагы эң ири мечиттердин бири боло турган ыйык жайдын жалпы аянты 3,5 гектарды түзүп, 10,000 адамга ылайыкташтырылган. Ошондой эле 4 мунарасынын ар биринин бийиктиги 64 метрди түзөт. Анын курулушу 2012-жылы башталган. Эскерте кетсек, мечит Туркиянын Диянет башкармалыгынын каржылоосу жана колдоосу менен салынып жатат. Маалыматтарга таяна турган болсок, дин аалымы Абу Бакир Мухаммед ибин Абу Сахал Ахмед Аль-Саракси 1009-жылы Түркмөнстан менен Ирандын чек арасындагы Мерф жана Мешхед шаарларына жакын жерде төрөлгөн. Ал өзгөндөгү түрмөдө 15 жыл кармалган. Абакта отурган учурда ал бир катар диний китептерди жазган. Ал өзүнүн басымдуу эмгектерин 1073-1087-жылдары жазган. 1087-жылы абакта чыгып, 1091-жылы дүйнө салган.